Бир акча алмаштыруу жай: доллар 83,50, евро 87, рубль 1,334. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Дон Кабар YouTube каналынын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан биздин мекендештер, саламатсыздарбы? 9 август, кечки түнкү курстарды көргөзүп беребиз, биз менен болуңуздар. Анда эмесе кеттик. Бакай банк. Бакай банкта доллар 83, сатуу 84, евро 85 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 32 тыйын, сатуу 1 сом 40 тыйын. Бакай банк. Евро ЛТД: доллар 83,50, евро 87 сом 30 тыйын, рубль 1,331. Жетиген акча алмаштыруу жай: доллар 83,50, евро 87 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 33 тыйын. Азия Трейд, ошонун жанындагы эле: доллар 83,50, евро 87, рубль 1 сом 31 тыйын. Азия Трейд. Профит: доллар 83,50, евро 87 сом 20 тыйын, рубль 1,325. Сити деген обменка ачылды, туугандар, жаңы ачылып, ремонт болуп атат. Мынакей, Профиттин жанында. Эки обменканы бир көрөбүз. Манистрим: доллар 83,50, евро 87 сом 40 тыйын, рубль 1,334. Партнер: доллар 83,50, евро 87 сом 40 тыйын, рубль 1,325. Пут плюс, туугандар: доллар 83,50, евро 87, рубль 1 сом 33 тыйын. Лайк басып коюңуздар, башка бир туугандар да көрсүн. Көпчүлүк катталбай көрөт, жок дегенде лайк басып коюңуздар. Инвест: доллар 83,50, евро 87 сом 40 тыйын, рубль 1,332. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Каналда жаңы болуп жатсаңыздар, сөзсүз түрдө катталып кетиңиздер, ошондо курс валюталарды билип турасыздар.